Саламатсыздарбы! Бүгүн сиздер менен Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин педагогика факультетинин кыргыз тили жана адабияты бөлүмүнүн үчүнчү курсунун студенти Сатыбалдиева Ирода болмокчу. Бүгүн бизге «Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларында кездешкен учкул сөздөр» аттуу тема бөлүнүп берилди. Анда эмесе темага көңүл бурсак. Сүйүүдөн аалам жаралган, сүйүүнүн өзү түбөлүк. Ар бир башталган нерсе эртеби кечпи аяктайт. Кээде адам жылт эткен сезимди да сүйүү менен алмаштырып, көп жаңылышат. Бала дегенде чымын жаны чыркыраган бул эне. Улуу адам жанындагылардан да улуулук касиетти көрүүгө умтулат. Өз элин жоо сайышканда таштап коргологон акыр түбү өз элине душман болот. Кыянатчылыктан кыянатчылык жаралат. Эне байкуш коркот, балам деп коркот. Биринен бири ызалуу ачуу ойлор намысты өрттөйт. Көзгө көрүнгөндүн баарын күбө кылып, тырмактын астынан кир издеп отурган заманда бирөөгө таарынуунун өзү чекелик. Адамдын ичи койну ачык эле жакшы, сасыткылар кайра ошо тымпыгыйлардан чыгат. Кудай да кыйынчылыкты көтөрө билген кишиге берет. Чиркин, адамдын ички дүйнөсүнүн байлыгы, акыл эси качан модага айланаар экен? Жыгылып кеткичең турган ордуңда бекем тур. Акыйкат кеч болсо да салтанат курат. Бешенеге жазылган тагдырдан кутулбайсың дечи. Кааласаң моюн сун, каалабасаң каршы тур, тагдыр ошонусу менен тагдыр. Эл тарткан азапты эл менен кошотат. Акыйкат дегендин өлүшү мүмкүн эмес. Адамдын башкаларга кылар эң чоң жакшылыгы эле үйүнөн адам болор балдарды тарбиялап өстүрүү. Сый урматтын жөнү бир бөлөк, сүйүүнүн жөнү башкача экен. Эки жубайдын бири сүйүп, экинчиси сүйбөсө, анын эмнеси жашоо? Тагдырдын да тагдыры бар. Өзгөгө сабак, өзүңө жаза. Тагдырдын катаалдыгына моюн сунуп, баш ийбеске чара жок. Өмүрдө аталык сезимден артык, андан күчтүү сезим жок. Адамдын багын да, байлыгын да тартып алууга болор, ал эми акыл эсин ажыратуудан ашкан кылмыш бул жалганда бар деп ким айта алат? Баарыбыз бир кайыктабыз, башка келгенди чогуу көрөбүз. Айлаң түгөнгөндө бир туруп ыйлагың келет да, бир туруп күлкүң келет. Мансап деген бийик жана жооптуу даража, аны көрүнгөн адам көтөрө албайт. Колуң менен кылганды мойнуң менен тарт. Өзүн сыйлабаганды өзгө сыйлабайт. Жылдыздар адам болсо көккө батмак эмес, балык адам болсо сууга батмак эмес. Акчанын арааны жүргөн жерде адалдык орун таппай чыркырап качат. Турмуш башкача куралган. Жакшылыкты жамандык дайыма такымдап жүргөнү жүргөн. Жакшылык адамдын жашоосун бир аз эле жаркытса, жамандык кайра бүркөтүүгө аңдып турганы турган. Туулган жер бизсиз өмүр сүрө алар, ал эми биздин рухубуз ансыз бийик өркүндөй алмак эмес.